Басыздар деген кимдер? Басыз — сол канатка кирген мурдагы кыргыз урууларынын бири. Негизинен Фергана тоо кыркаларында жашашкан. Басыз уруусунун ата баба чакырыгы — Ак Буура. Тарыхчы Анварбек Мокеевдин айтымында, басыздар байыркы басмылдардан келип чыгышат. Сюйчжи кытай булагында басыз уруусу чыгыш кыргыздарынын арасында да, ошол эле учурда батыш кыргыздарынын арасында да эскерилет. 19-кылымдын башында кыргыздардын басыз жана саяк уруулары Тайлак баатырдын жетекчилиги астында Жахангир кожонун Кытай Цин империясына каршы көтөрүлүшүн активдүү колдошкон. Тарыхый жактан басыздар көчмөндөр болгон жана мал чарбачылыгы менен алектенишкен. Уруу ар кайсы мезгилде Кыргызстандын аймагына, өзгөчө Чүй, Талас облустарына отурукташкан. Башка кыргыз уруулары сыяктуу эле басыздар да уруулук салттары, оозеки тарыхы жана маданияты аркылуу өздөрүнүн өзгөчөлүгүн сактап келишкен.